Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу Жарнама KG каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Биз бүгүн мына ушул Toyota Harrier унаасындагы тартып коюуну чечтик. Бир байке кечээ жакында Toyota Harrier унаасын тартып койчу, эгерде болсо сураныч дегенден тартып коелу. Бул Harrier унаалары Кыргызстанда өтө аз, сейрек кездешет. Ошондуктан издегендер болсо, ошону тартып коелу ошолор үчүн. Жылы 2005-жылкы, объем 3, пробег 175 000 километр жүргөн, коробка автомат. Телефон номери 0559 81 11 17. Баасы 12 500 доллар экен. Телефон номери, экинчи номери 0555 44 06 06. Оң руль. Азыр биз кийинки Toyota Harrier унаасында тартып коелу. Ушул эле унаанын наркы чекесинде Harrier унаасы бар. А бул жерде дагы бир Toyota Harrier бар экен. Тетиги дагы Toyota Harrier унаасы. Серебристый түстө бул унааны кечээ жакында дагы бир тартканбыз. Бүгүн ушул үч Harrier унаасын тартып коелу. Баасы договорный экен, телефон номери 0706 06 04 01. 2003-жылкы, коробка автомат. Пробег 166 миң километр жүргөн. Toyota Harrier деп аталат экен. Ушул жерде дагы ак түстүү Toyota Harrier унаасы келип калыптыр. Пробег 168 миң километр жүргөн. 2003-жылкы, объем 3, телефон номери 0709 89 89 84. Баасы 10 500 доллар дейт. Коробка автомат. Расход 10 14. Ички салондор велюр, оң руль. Мында алып көрсөтүп коеюн.